Саламатсыздар, урматтуу замандаштар. Сиздер Кабар улуттук маалымат агенттигинин Санжара программасын көрүп жатасыздар. Биз адаттагыдай эле кыргыз тарапынын баракчаларында өз кезегинде эмгеги сиңген инсандар жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Ошол инсандардын бири караңгыда жол тапкан, душман келсе кол баштап чыккан, эл четинде, жөө бетинде жүргөн Нурдөөлөт Баатыр Жоруп уулу жөнүндө сөз болмокчу. Бул Нурдөөлөт Баатыр мына биз тарыхта тактык керек дегендей жакында гана бул инсандын кыргыз элине салган чоң салымын ушул студияга келген адамдарыбыз тастыктап отурат. Мен адегенде ушу адамдар менен тааныштырып кетейин биздин студияга келген. Сол жагында болсо Каптагай Эмилбек Саламатович, коомдук ишмер. Оң жагында отурган Сапаралиев Дөөлөтбек Бекишевич, тарыхчы, Бишкек гуманитардык университетинин Кыргызстан жана чет өлкөлөр кафедрасынын башчысы, профессор. Куш келипсиздер. Мына Эмилбек Саламатович, сиз өзүңүз китепти башында китепче кылып, публицистский кылып чыгардыңыз эле. Бул да болсо бир баш аты болду, Нурдөөлөт Баатырдын же Нурдөөлөт болуш дейбиз, аны өзүңүз баштайсыз го. Негизи мына бизде көп айтылбай алган баатырлардын тарыхта тактык керек дегендей мына акырындап такталып келе жатат, эзилденип. Ушунун баш аты кылып Эмилбек Каптагаев өзү Нурдөөлөт Баатыр баян деп китепче кылып чыгарган. 11-жылы чыгардыңызбы? 11-жылдары чыгарды. Ушундан баштап гана кыргыз эли баягы ооз эки угуп жүргөн бул китеп бетинен да карап тааныша баштады десек болот. Бул материалдардын ичинде архивдик материалдар көп. Дөөлөтбек Бекишевичтин эмгеги абдан зор. Ошон үчүн муну биз азыр учурда негиз катары алып жатабыз. Эмилбек Саламатович, ушу сиз баштасаңыз, Нурдөөлөт Баатыр кайсы элден чыкты? Кайсы жерден төрөлүп, кайсы жерде туруп, канчанчы жыл төрөлгөн киши? Эми бул Нурдөөлөт Баатырды чынын айтканда бул совет мезгилинде көз жазымда болуп, унутулуп, айткан деле, билген деле киши жок калган. Анан бул жөнүндө мен чоң атам Турсунбай көп айтат эле. Ошо Нурдөөлөт Баатырдын эмгеги эл үчүн абдан зор, айтылбай калды деп мага көп айтчу да. Анан ошо өзүм кызыгып маалымат жүргөн убагым, анан ошо Жамгырчыновдун жана Кыргызстандын 19-кылымдагы саясий тарыхы, очерктери деген китептеринде деле арасынан Нурдөөлөт гөлдөгү тарых, ошол кездеги тарыхты баяндаганда ошо Нурдөөлөт жөнүндө Жоруп уулу деп айтылып жүрөт. Анан кийин мына бизде белгилүү тарыхчы Дөөлөт мырза менен көп сүйлөшүп калдык. Эми илгери Илимдер академиясынан бери баягы чогуу иштеп таанышпыз, жолдошчулугубуз бар дегендей. Анан ошо Дөөлөт айтып калды, бул тарыхый булактар абдан көп. Анткени ошо тарыхый булактар менен айрыкча архивдик материалдар менен иштеп атканда ушул көп жолуктурам деп. Анан ошо андай болсо ошо жолуккан жерлеринен кичине иргеп чогулталы деп ошо 10-жылы ошо революциядан кийин демилге кылып, анан мен ошо айылда аксакалдарга айтып, айыл өкмөтүнө айтып, ал жерден демилге кылып, эми ушундай бир шарты келип турат, ушу бир эстелигин тургузуп, анан Озек Санжырада да айрыкча мына ушулардын баарынын негизи болгон Садыраке деген китебин Акмат Карбай уулу аксакал киши жазып кеткен. Бул абдан чоң эмгек кылып ушу чогултуп эл оозундагы Санжыранын баарын чогултуп ушул жерге жазып кеткен. Анан ошо Садыраке деген китептин ичинде 60-70% негизи эле Нурдөөлөт Баатыр жөнүндө. Анан ошонун баарынын негизинде ошол биз ушу 11-жылы эстелигин койдук, бурулча эне жанына коюп, анан ошо эстелигинин ачылышына карата элге бир сөз айтып, колуна бир документ бериш керек болуп калды. Анткени эч ким билбейт, бул кимге эстелик коюп атасыңар деп. Эми билгендер бар, айыл билет, айылдын ичиндеги туугандар билет, мындай жалпы коомчулук билбейт эле. Мына ошондон анан ошо Нурдөөлөт Баатыр баяны деп бир кичинекей китепче кылып болгон ушул бул Акмат Карбай уулу чогулткан. Анан мына Дөөлөт досум десемде болот, белгилүү тарыхчы ошо чогулткан материалдардан четин эле колдон ошо кездеги алыбыз келишинче чогултуп туруп эле ушу китепти чыгарып анан элге тааныттык да. Негизи Нурдөөлөттү ошо туулган жылын божомолдогонбуз. Ошондо 1805-1815 жылдардын ортосунда туулган болуш керек деп. Анткени ал жанагындай саясий аренага ошо 1840 жылдары аралашып,
Анан ошол эң күчүнө толуп саясаттын чордонунда ошол кездеги көлөрөндө саясий элитанын башында болуп калган убак ошо 1850-1875 жылдын ортосунда 20 жыл. Анан ошондон улам ошо туулганы ошол 1810 жылдын тегереги деген ошо Туралего деген ойда. Анан бул өзү мына көлдө Шыкмамат Саяктын кабанын Шыкмаматтан ылдый келгенде ошо Куткамерген Бектемиш деп, ошо Бектемиштен Шайбек Бакачы деп коет. Мына ошо 5 ата Бакачы бул Чоктал айылы, Өрнөк айылы, Чоң Сарой, Сарой, Байет, Чолпон ата, Бактуу Долоноту аймагында турушат. Карабайдагы ошо Карой, Чолпон ата, Бактуу Долонотуга чейин 7 айыл, 8 айыл. Мына ошол 5 ата Бакачынын бири Кожош, мына Чоктал бизбиз, Чокталда ошо Кожош турат. Өрнөктө Азар бул Бакачыдан Кудаш Кожош 2 уул, Кожошу 1 айылбыз, Кудаштан 4 уул, Азар Кудайменде Чулум жайыл. Ошондо Азар Өрнөк айылында турат, Кудайменде Чоң Сарой айылы. Ал эми Саройдон ары Сарой Байет 2 айыл бул Чулум негизинен ошо Чулум уулу. Анан ары Карой, Чолпон ата, Бактуу Долоноту жайыл уулу. Мына ошол Чулумдан Жоруптан Нурдөлөт. Бул ошо Бакачынын небереси болуп калат да. Анан ошондон улам мына азыр коомчулук негизинен билип калды. Тарыхчылар дагы ошо кездеги бул Нурдөлөт Баатырдын, Нурдөлөт Жоруп уулунун ал бий болгон уруунун ошо саяктар Шыкмамат саягынын бийи. Андан кийин орус келген убакта ошол биринчи ушу мындай эле чулуусунан эле бөлгөн болуш керек. Бугу саяк, белек саяк биригип ошол болуш катары болуп, убактылуу жобо менен. Анан 68-жылы жана болуштуктар бөлүнгөндө 5 болуштук түзүлүп, ошонун күнгөй саяк болуштугу Нурдөлөт Баатыр болуш болуп, анда шайланат. 6-га бөлүнсө керек эле. 6 болуштук. Анан ошо 6 болуштун бири катары. Анан ошо менен 75-жылга чейин болуш болуп турган. Анан 75-жылы муну дагы мына Дөөлөт мырза архивдик материалдан таап чыккан. Ошо кезде уездин жазган каты берген жана рапортунда жазылып турат. 1875-жылы 23 сентябрда ошо Нурдөлөт Баатыр кайтыш болду деген документ турат да. Мына ошондон улам мына азыр мындай кандайдыр бир деңгээлде Нурдөлөт Баатыр жөнүндө, анын ишмердиги, эл астында кылган кызматы жөнүндө бул элге белгилүү болуп калды. Эң башкы бул нерсе менин оюмча ошол бул жанагы кыргызда айтат үзүлгөндү улаган, чачылганды жыйнаган деп. Анан мына биздин борбордук аянтада жазылып турбайбы? Кулалы таптап куш кылдым, курама жыйып журт кылдым дегендей, жанагы калмак жапырыгынан кийин кайра келип кыргыздар түндүк Кыргызстанды ээлеп жайгашып, анан ал жайгашканда эле биротоло жайгашып калган жок да, мындай ар ким ар кайсыга жылып, мурдагы 100 жыл мурдагы ата конушунан жылышып кеткен. Анан ошондо кайра ошол жана Шыкмамат Саяк элин каба атабыздын сөөгү ошо Чолпон ата мазарында деп айтылат. Бул көп Санжырада. Мына ошол ата конушуна кайрап келип, мына азыр ошо Балыкчыдан Өрүктүгө чейинки бир район элди. Ошо убагында бир район, азыр бир убагында болуштук, азыр районда ошол мына Саяк элин ошо кезде ар кайсы жерден Челектен, Шалбадан, Атбашыдан деп Санжырада, Текестен жыйып ошо жерге кайра ата конушуна отургузган эмгеги мына бүгүн эл ичинде ошо ыраазычылык менен айтып мына Нурдөлөт Баатыр жыйнаган деп. Андан дагы бир чоң иши бул артынан мындай мураскор калтырып ошо тарбиялап мына Садыраке азыр Кыргызстанга белгилүү акылмандардын бири. Ошол кездеги мына Олия мындай ыйык кишилердин бири катары айтылып жүрөт. Ошо Садыракени тарбиялап кийин өзүнүн артында ошол эл башына калтырып кете алгандыгында да. Дөөлөтбек беш, сиз баягы Нурдөлөт болуштук деп атпайсыз, болуштук шайланардан мурун биз ушуга бир мындай бир аныктама берип кетсеңиз. Буга чейин жана Боронбай, Качыбек Шаралуулу Агаманап деп, Султан деп жүрүшпөдү. Бул кандай деңгээлде? Бул 65-жылга чейин болду го дейм. Ушуну айтып келген болуштук качан пайда болду бул жерде бизде?
Негизи Орус империясы түштүк тарапка жыла баштаганда алгач казактарды өзүнүн курамына алып, андан кийин көл тарапты, анан кийин чүйдү, нарынды, андан кийин түштүк тарапты алды да. Мына ошол келгенде булар жергиликтүү административдүү башкаруу системасын киргизе башташты өзүлөрүнүн эмесин. Ошону алгач киргизгенде ошо 40-50 жылдары орустардын жобосу боюнча булар уездерге, биринчи областка, анан уездге бөлүнөт. Бул район менен тиги областтын ортосунда. Анан волость. Волостьтер дагы ошо азыркы райондун кичкейирээк формасы да. Анан айылдарга бөлүнөт. Мына ошол немете баштаганда алар мындай казактардын немелерине ага султан деген неме киргизди. Хан вазипасын жоюп, эгер хан вазипасы болсо, титулу болсо, демек эгемендүү мамлекети бар деген түшүнүк болот да. Ошон үчүн ошондой болбош үчүн казактар бир кылым бою орустардын империясынын курамында болсо дагы өзлөрүнүн жетекчилерин хан деп жүрө беришти да. Анан кийин баягы эл аралык масштабка келип чыкканда буларды хан вазипасын жоюп жиберип султан, ага султан деди. Анан бизге келгенде булар айырмаланат деп бизди манап деди. Ага манап. Ага манап деп, ошон үчүн алгачкы ага манап деп Боронбайды атат. Жана Россиянын курамына 1855-жылы январда кирбедикпи? Ошондо Орус империясы Боронбай Бекмурат уулуна подполковник деген чен, орустун армиясынын чени, анан ага манап деген вазипа, административдик кызмат берет да. 350 рубль маяна берет. Андан бөлөк дагы мындай тамак ашына деп дагы бир тиге оокаттардан буудай, суудай бирдемелер берип турган да. Мына ошондой нерсе кирет. Бул киргенден кийин кыргыздар кичине саясий жактан Россиянын курамына кирди болгону менен кандайдыр бир деңгээлде өз алдынчалыгын сактап турган. Бирок бара-бара Россия империясы киргенден кийин административ башкаруулар менен волостьторду түзө баштайт жерлерге. Ошол Боронбай 55-жылдан 58-жылга чейин 3 жыл жанакай ага манап болду. Кес-кесте султан деп коюп атышат. Бирок чын-чынына келгенде султан дегенде биз казактарга кетебиз. Султан деген бул Чыңгыздын тукумдарын бийликке жетпеген адамын султан деп койгон да. А бийликке жеткен кишисин хан деп атаган. Анан султан тукуму деп, жана Чыңгыз хандын тукуму деп айтылган да. Анан кыргызга болсо манап. Бул орустун князь деген титулуна барабар. Жана ак сөөк деп атпайбызбы? Ошондой сыяктуу да. Биздин ак сөөктөрүбүз ошо манап. Манаптар деп эсептелет. Бул өзгөчө ушул 19-кылымдан баштап Ормон хандын өзүнүн тукумуна өзгөчөлүктү алууга аракеттенгендин негизинде манапство деген пайда болгон да, манапчылык деген. Анан ушул ага манап андан кийин Боронбай өлгөндөн кийин бир жарым жылча анын баласы Өмүрзак болду. Андан кийин Зарпек. Андан кийин Саске уулу деген сиз сурап атпайсызбы? Ошол болду. Анан Зарпек келгенден ошо талаш боло баштады да бири-бири менен. Ошо өзгөчө Качыбек Шыралуу болду. Качыбек Шыралуу болду тиги Боронбайдан кийин. А Качыбек өлгөн Өмүрзактан кийин, кечиресиз, Өмүрзактан кийин. Өмүрзак өлгөндөн кийин Качыбек болду. Качыбек өлгөндөн кийин Өмүрзак өлгөн жок. Өмүрзактыкка бербей коюшту. Жок, бул иши жарабайт экен. Өмүрзак кичине немерек киши окшойт. Мындай жок, бошураак эмес. Ал наоборот ошол орустарга кичине кайрат көргөзө турган өтө тажрыйбалуу киши болгон. Себеби Россиянын немелерин баарын көрүп келген. Өзүнүн баркын билген киши окшойт да. Өмүрзак ошон үчүн волость болгон. Волостной управитель болгон. Аябай абройлуу, күчтүү болгон. Орустардын саясаты да болгон ушундай. Эмне ошол жанакы өтө күчтүү кишилерди койбош керек да.
таасирлүү кишилерди койбостон экинчи позициядагы кишилерди коюп атат. Биздин сөзүбүздү эки кылбай турган кишилерди коет. Мына ошол экинчи кылбай турган киши ошол жанакы Сарпек Саске уулу болуп атат. Качыбектен кийин. Качыбекти ошентип ал бат эле өлүп калгандан кийин ошондой болуп. Анан талаш тартыш боло баштагандан кийин ошондой буларга акчаны айлыкты да бербей эле коелу, тигинтели мынтели анан кийин парчалаш керек болуп калды да эми. Жана силер айтып атасыңыз, бугун менен Сарбагышка бир болуш эле болгон деп. Ал элдин аң сезими да ошондой. Баштаганда ошондой бир элди башкарган болсо керек депчи. А бирок 65-жылдан баштап кадимкидей бүт баарын эсепке алып, эсепке чарба книжкаларын ачып, волостторду уюштуруп, жанакыдай 6 волостукка бөлүп, анан аларга жанакыдай ар бирине 6-дан 7-ден бий шайлап, жанакы волостной управитель, начальник. Биз эми азырча аким деп койсок болот да, ошондой сыяктуу шайлап, анан ошондой кылганда алгач кызык да мындай нерсеси. Мында дагы баштаганда жанакыдай Саякская волость, Бугинская волость деп ушундай биринчи башташпыр да. Анткенде көрсө такыр ыңгайы жок экен да. Себеби ар кайсы чачыранды. Саяктардын теңи күнгөйдө болсо тескейде теңи, бугулардын деле ошондой аралашып кеткендери, сарбагыштар менен чогуу жашап атат. Бугунун ичиндеги уруулар, кушчулар бар, саруулар бар. Анан ошентип отургандан кийин аймактык географиялык принцип менен уюштурганда ошо алгачкы аким болуп, волостной управитель болуп, ошо Нурдөлөт Жоруп уулу 65-жылы Сарой волостью деп аталган. То есть жердин аталышы көрүп атасыңар, саяк баяк деген жок. Мына ошондо алгачкылардан болуп шайланып, анан бул кишини эмкем айткандай бу немеси Нурдөлөттүн саясий аренага келгени көп архивдик булактарында айтылат. Жана Жамгырчинов академик ушу кыргыз элинин саясий тарыхын 19-кылымда изилдегенде көп материалдарда чын эле айтылат. Эми биз ошолордун баарын көбүн тактап, кайсыл немелер болгонун жөнүндө алгач бу Нурдөлөт деле орустарга мындай оюн сунбаган киши экен. Бу жанакы Тилекмат, Мураталуулар, Нурдөлөттөрдү кадимкидей мындай немеге орустарга жан тартпаган личностьтер айтылат экен. Ал эмес жанакы Тилекматты, Балбай да мына, Балбай досу да, аябай дос мамиледе болгон экен. Ошол кадимкидей жазат, ушуларды тергегиле. Мураталыны түрмөгө камашып, Тилекматты камашып, Нурдөлөттү камашып, анан кайта чочулашып, бул эл толкуп атат. Мураталы менен тиги Тилекматка тийбеш керек экен деп. Анан кийин ошондой жагы бар экен. Анан Нурдөлөт боюнча архивтерди тактап, көп нерселерин азыр иш жүргүзүп атат. Бул эмкем ошол кезде өзү администрация жетекчи болуп калып, анан ушу тарых боюнча көп нерселерди ордуна койдуруп, ушуна барып өзү атайлап суранган үчүн мен барып казып 2-3 жолу бардым ушул нерселерди. Анан кийин эми тапканың бир, аны окуганың бир, анан басып, анан аны интерпретация кылыш нерсе. Дагы ошол 11-жылы тездик түрдө ушул жанакы жекеле бул киши эмес, жана Садыр аке деп атпайбы? Бул неменин Нурдөлөттүн жекеле Садыр акеден эмес, Садыр акеден кийин эми орустар парчалап кеткенде мунун уулу дагы Чолпонбай. Бул дагы эл башкарган. Болуш болгон киши. Эми мен бир тактоо жанагы Боронбайды султан деп айтылып кетип атпайбы? Буга негиз эле документалдуу негиз бар да, анткени жана
ага манап дегенди киргизип атканда орустар ошого бу жанагы окшоштуруп казактар менен киргизди да, ошондо документте жазылып турат, жана ага султандын даражасы ошого ыйгарылган укуктар, ошого ыйгарылган жанагы кошумча берчү айлыгы маянасы башканын баары ошого теңештирилсин деген сөзү бар да. Анан ошондон улам анан жанагы султан деген сөз да кошулуп кетип атат да. Анткени ошо ага манап менен казактардын ага султаны экөө даражасы бир, баардык шарты бир, иштөө укугу бир деген бир документ. Туура ошол кездеги Эмил Саламатович, ошол кездеги кыргыз коомундагы бийлик ээсинин эң эгедерлигинин эң жогоркусу ошол болгон да. Ага манап ошол биз казактар кантип өзүн мурун хан десем, маселен жанагы Аблай хан, андан кийин Адыл баласы, Кенесары хандар деп атышпайбы? Ошондой сыяктуу эле биздин бийлик даражаларыбыз дагы ошолорго окшош болгон да. Туура Эмил Саламатович айтканы менен тигилер дагы кез-кезде орус администрациясынын адамдары деле көп айырмалай алган эмес, казак менен кыргыздычы. Анан ошон үчүн кез-кезде жанагы шардан менен айтылып кеткен жактар да болгон. Бирок биз даана билишибиз керек. Агам манап деп. Ошону даана билген администрациялар билген. Именно ага манап деп. Жанагы киргенде шартнамалар бар да. Тиги ошо Россиянын курамына киргенде ошондо ошол тиги элди башкарам, биз орус саясатына каршы чыкпайбыз, тигинтебиз, минтебиз, баягы орус падышачылыгына ак кызмат өткөрөбүз, тигинде мындай айлыктар мындай болот, тигинде бүт баары жазылган ошондой неме да. Анан жанагы мен ошо сөздү улайын деп атам, баягы орус бийлигинин эле айдаганына барып жумшаганында жүрбөгөн инсандар деген абдан туура да. Анткени мына 1865 жылы ошол Мураталы би, Нурдөөлөттөр баш болуп орус бийлигине кайрылган документ турат. Мына Дөөлөт мырза тапкан документтин арасында тетиги Текес, Геген, аркы Текеске чейинки жерлер биздин илгертен келаткан кыштоолорубуз. Азыр биз бу азыр берки түптүн башынан ары чыксак эле орус чегинен чыгып качкантасыңар дегенде кине болуп атат. Ошон үчүн кыштообузду кадимкидей илгеркидей барып ошол жака кыштаганга уруксаат бергиле деп кайрылып атат. Жайлообуз мына Сары Жаз, кыштообуз ошо Геген жак. Дегенде орустар эме берип атпайбы, буга отказ кылып атышат. Жок, силер бияка чыкпагыла деп, ошондон улам жана албан казактары келип ээлеп, чоң каркыра илгерки манаста айтылган чоң каркыра ошо казакка колдо калып калды да. Ошол жанагы кездеги тарыхый кырдаалдан улам жер кала берди. Биз ошо жана каркыра суусунун бер жагында болуп эле камалып калды да. Ар жагына чыкканга орустар уруксаат бербей койгон да. Анан экинчи жанагы өзү болуш даражасында туруп 1867 жылы бу тиги Текестин ак суусунан Балбайды орустар кармап Верныйга, Алматыга алып кетип баратканда ошол Балбайды ажыратып чаап, ажыратып калабыз деп кол топтогондон экеле киши болгон көлдө. Бул Нурдөөлөт баатыр менен Жанек баатыр. Жанек Тескейден кол топтоп, Нурдөөлөт Кудургуга күнгөй жакты топтоп туруп, экөө аттана турган болот. Барабыз тиги чабышып бошотуп алабыз деп. Анан ошол жерде Балбайдын өзүнүн жанагы баласын чаптырып мойнокту эки ат мингизип Нурдөөлөткө айт, Өмүргө айт, тиги айт, буга айт, Керекке айт деп айтпай, ошолордун баарын айт деп. Мына ошондо айтып атпай, колдон келсе куткарып калсын, болбосо орустарга айтып, мени көл менен алдырып өтсүн, коштошуп өтөм көл менен деп айттырган. Анан бияктан беркилер куткарып чаап калабыз дегенде ошол эле жана эл жакшылары, ошол эле Тилекмат баш болуп баары чогулуп, азыр чапса алып кала аласыңар. Ал жерде орустар колу аз эле, 250 солдат менен барган. Бирок андан кийин эмне болот? Элдин башына мүскүл түшүп, анан кийин келип орус келип кыргын салса, туруштук бере алабызбы? Андан көрө силер ушу көл менен өткөргөнгө барып сүйлөшкүлө, чабышпагыла. Анан кийин биз ак падышага чейин даттанып жазып, Балбайдын күнөөсү жок бул жерде. Ал тиги качып же Орусга букаралыгына чыккынчылык кылган жок.
деп биз куткарып алабыз, актатып алабыз деп анан кийин бирок ошончо кол менен астынан чыгып жанагы айдап келатканда анан колдун сүрүнөн чочуп орустар макул деп анан Балбайды күрмөнтү Сарбулак күрмөнтү менен алып өтүп атышат да күрмөнтү ашуусу менен челек ашып Алматыга алып кетип атышат да. Эми бул жерде ошол мен болуш элем деп баягы баш ийип туруп калган эмес да. Анан жана болуш болуп турганда деле 65-жылы болуш болуп атпайбы? 66-жылы ошол эле уез Нурдөөлөткө айтып атат, сен болушсуң, мына колду баштап барып кимди Балбайды кармап келгиле, бияка кайтаргыла десе. Анан Нурдөөлөт ошондо уезге айтып атат, ай Балбай барып эле карма десе эле кармата берчү киши эмес ал. Ал чабышат, урушат, ал жетпейт. Андай жөн эле киши эмес деп. Анан ага болбой жанагы Сарпектер киши кошуп жол көрсөткөнгө анан орустан атайын экспедиция чыкканда ошо Нурдөөлөт бул жана дастан керездерде да айтылат, Нурдөөлөт киши чаптырып атпайбы? Барып Балбайга ушундай аскер чыгып атат, кармаганы деп. Анан ал биринчи экспедиция баргынча Балбай даярданып, ошол жердеги таранчылардан кол топтоп, аларга айтып, силер согушпагыла, орус менен согушуп кагылышпагыла, силер артта караан болуп туруп бергиле, астыда мен өзүм эле чабышып, өзүм аларды токтотом деп анан жана баласы Мерген. Байытада Байгазы беле? Байгазы, Байгашка. Байгашка баласы ал жана Алыбектен үйрөнгөн деп дастанда айтып атпайбы? Төө үстүндө сагызган, аты ийсе сагызган жок, төө турат деп. Ал тет жакта төөнүн үстүндө сагызганды аткан Мерген болгон деп. Анан ошол чыгып 1-2 Балбайдын баласы, ошо Байгашкасы, ошол абдан кыйын. Балбайдын өзүнө болгон бала ошо экен. Анан кийин жанагы аркы Алтай жакка барып, жылкы темдеп барып, өпкөсүнөн кагынып келип анан кайтып болуп калган деп атпайбы? Анан ошо Балбай Байгашкасын жоктоп кошогу да бар да, кошогу да бар. Анан ошол Байгашкасы менен Балбай, ал Балбайдын жанында Дүр, Шорук деп казактардын да төрөлөрү болгон. Анан кийин Молдо Баатыр, да бир топ жанында Балта, Молдо деген баатырлар болгон. Жанында эми жалгыз эмес болчу. Анан орустар ошондо кайтып кетип атышпайбы? Жок, алыбыз жетпейт экен деп дайынданып калышкан. Кийинки жылы 67-жылы барганда капысынан басышат. Ар кимиси өзүнүн жайлоосуна чыгып кеткенде биринчи Шорукту, анан Дүрдү кармап, анан кийин Балбайга келип басып чыгылганда жанагы Молдо туруп мылтык кармап тура калганда Балбай айтат, Молдо атпа. Азыр атсанан бу айылды кырып кетишет. Алыбыз жетпейт. Мен жөн эле колго түшүп берейин деп анан бирок эмени жана баласын 2 күлүк атын мингизип мойнокту чаптырып атпайбы? Мен буларга кармай бардагы элге айт кабар. Нурдөөлөткө айт, тиги айт, баарына айтып, атын айтып, анан ал 2 атты улам алмак салмак минип чаап жүрүп отуруп, келип анан айтып, жана астынан тозуп чыгып атышат. Буяка мен киргизбедимби? Жана Балбайдын өзүнүн керезинде бар да. Жаандуу күндө чатырым, ай баткан түндө чырагым, кызыл кыргын майданда карашымкар кырааным, алмадай башка иш түшсө акылдашар ынагым деп мына бул Нурдөөлөттү айтып атат да. Ошо немени дагы тарыхый фактылар менен бекемдеп бергим келип атат да эмке. Ошол 65-жылы жанакындай официалдуу шайлоо болуп, документтер мөөрлөрүн басып, кол тамгаларын базып, истерин коюп. Бүт архивден таптык ошо эмке жиберген кезде кубанып келип көргөзсүм, мына могуларды көрдүңбү деп. Анан ошондо андан кийин 70-жылы биринчи эсепке кирипбиз да, 1870-жылы. Ошондо баягы аттарын эле жазып коюптур. Баланча деп элечи. Анан малы бар, баланча малдарын. Анан ошондо Балбайдын уулун өзүнүн карай сорой болуштугунун ичинде неме кылып атпайбы? Неме би айыл бии кылып шайлатып атат. Айыл бил. Балбай деген орустарга каршы чыккан кишини коркуп шайлатпай коет эле да. Коркпой татынакай неметип атат. Өзүнүн анын баласы дагы өзүнө зам болуп.
Берки Балбайдын иниси Балбак. Балбактын баласы Өзбек дагы Өзбек дагы жанында именно Нурдөөлөттүн жанында жүрүшөт. именно Нурдөөлөттүн жанында жүрүшөт. Инисинин баласы. Балбактын иниси баласы. Балбайдын Иниси бир Балбак. тууганы Балбак. Балбактын баласы Өзбек дагы ошо саясатта бийликте Нурдөөлөттүн жанында жүрүп заместитель болгон да. Эми бул Нурдөөлөттүн жанакыдай өзү кыракы жана эл топ деп атпайбы? Булар чыны менен эле өтө абройлуу болгон да. Балким ошонун негизинде баягы көз карандысыз саясат жүргөндүгүнүн негизинде тезирээк кайтыш болду бул кишичи. Себеби жеке эле бул эмес, анын аялы Бурулча, жанакы Мойтакенин небереси да. Осмонбектин кызы. Үсөндүн баласы Осмонбектин кызы. Осмонбектин кызы. Ал дагы тың чыгып атпайбы? Кадимкидей чыгармачыл кишилерди чогултуп, аларга баш көз болуп. Бурулсаны селкинчек бурбайт деп, мындайт деп, эмки чыгып Ушунда калган сөз да, Ошол да Бурулчанын селкинчектен. Анан кийин ушул жанакы чыгармачыл немелерди, ырдаган кыздарды бүт иш менен жанакы боз үйлөрдүн эң кереметтерин ушу Бурулча апабыз жазат бурда. Ал жанакы коноктошуш керек да, кадимкидей. Көрдүңүзбү? Биздин тарыхый нерселерибизде кыргыздардын үйлөрүн бир алачыктай сыяктуу бир нерсе кылат. Андай эмес да. Мына ушул кишилер көргөзгөн да. Кандай немелерин, кооз, чийлерин, туурдуктарын бүт баарын жазатып, ырдаган кыздардын баарын чогултуп, кечинде оюн шоокторду уюштуруп. Бурулча деген кандай? Жана эмкем айткан. Андан кийин мен дагы кызык да. Ушул Бурулчага аябай кызыктым да. Мындай жанакы тизмени келгенден кийин өзгөчө Садыр экенин тарыхына дагы изилдей келгенде ошо чарба книжкаларын жаздым да, таптым. Кийин тиги Нурдөөлөттүн айылынын немелери жанагы бакачы деп атпайбы? Ошолордун немелеринде жүрөт. Анан кийин кыздардын аттарын карасам эле көбү Бурулча, Бурулай. Анан кийин изилдеттим, көп экен да. Балким ушу Бурулчанын атынан коюлганбы бир чети деп. Анан жана мен айтып атканым ушул, жанакы Нурдөөлөттөр убагында болгону 6 болуштук болсо, кийин 18 болуштукка бөлүнбөдү. Көл кыласы. Улам майдалатып атат да. Мулам майдалатып. Булар атайлап минтип атат да, өзлөрү чорустар. Биз дейт урулук түзүлүштүккө сокку урабыз дейт. Сокку урушубуз керек дейт дагы. Ошол жана урууларды топтоттурбай биз парчалайбыз деп. Анан кийин на самом деле жана урууга бөлүп парчалаганда уруктук пайда болуп атпайбы эмке? Мурун уруу топтолсо күчтүү мобилде болсо, эми уулдарынын майда болуп кетип атпайбы? Ого өтөр трибализм болуп атпайбы? Биз айтып атпайбызбы, мына бул Нурдөөлөттүн доору бул баягы эле белгилүү Балбай, Ормон деген белгилүү кишилер болгон да. Бирок ошондо ушунда да Нурдөөлөттүн аброю чоң экени бул Ормон менен Нурдөөлөттүн мамилеси. Эми бул Озеки Санжыга документ эмес, бирок ошол кезде жана Ормон менен Боронбай тирешип, ким биринчи болот, ким баягы бириккен элдин башына хан катары ким болот деп тирешип туруп калган убакта ушул бул көлдө бугу башкы урууда, чоң уруу бугу, анан экинчи Саяктар, анан кийин ошо Дөөлөс, Муңдуз, Кыпчак, Саруу, баары Кушчулар да бар. Баары калган уруулар бар. Кыпчактар да бар. Анан ошол убакта саясий жанагы бул согуштук саясий деп коет, военно-политический элита, ошо согуштук саясий элитада көлдө Саяктардан эки чоң фигура болгон. Бул Алыбек Баатыр бул улуу муун
Genensары менен чабышта Genensарынын кайтарганда Ормон хан сөйлөт болуп, кол башында мына саяктан Алыбек Баатыр, Чериктен Ажыбек Баатыр экөө кол башы катары мындай генерал же маршал деңгээлинде колдун башында турган инсандар да. Кетирекейдин Алыбеги. Кетирекейдин Алыбеги. Мына ошол шартта Ормон менен Боронбайдын тирешинде ушул Алыбек Баатыр менен Нурдөлөт Баатырдын каякта болушу, ээлеген позициясына жараша күч ошояка ой турган болуп калган шарт айтылат да. Ошондо эми бул Санжыра Ормон шарт койгон имиш, мындай айтылыш боюнча, ошол эгерде ушул Алыбек Баатыр менен Нурдөлөт Баатыр бизге өткөрүп берсең, ал эми ал өзүлөрү эмес да, жери менен кетет да. Анда бияк жагы кескен белден, биягы тиги Челек, Кеген жак, көлдүн жанагы Алматыга жак башы өтүп атпайбы сарбагыштарга. Мына ошондой шарт койгон деген сөз бар да. Мына ошондо Нурдөлөт Баатыр Ормонго, Ормон ошо 53-жылы көчүп келип, 53, 54, 55-жылы 3 жыл кырчында туруп калды да көлдө. Мына ошондо ошол Ормонго өзү келген деп айтылат. Санжырада Оозеки. Мындай ошо мен жөнүндө эле сүйлөшүп атасыңар, мага эмне эмең бар деген сыяктуу келет. Анан ошондо Ормон сүйлөшүп отуруп, анан мендей өзүң жүрөгүңдө жалы бар баатырын билем деп анан улуу Үмөталы менен дос кылып, анан ошондо жана кара нарын жетелет үй атпайбы, баягы мына сураганыңды ал десе Нурдөлөт кара нарыңды бер деп жетелеп кетип, анан ошол тартышта ошол Ормондун Нурдөлөттү баалаганы ошо Санжырада айтылат да. Мынакей ошо силер эрдиги баатырдыгын. Эми экинчи жагы да бар. Бу Санжырада бу Акмат Карбай уулу китебине жакшы берген. Мен бу китепти да ошо менен баштап киргизип атпаймынбы? Баягы Балбай өзүнүн жанындагы баатырлар Өмүр Баатыр, Чулум, Жанек, Молдо, Керек, Нусупбек, Солтонкул, Найман баарын кошуп алып тетиги казактарга барып жылкы тийип келаткандагы окуя айтылып атпайбы? Эми ошондо баягы келатып каркырадан бери оодарып алып жылкыны дөңдө эс алып жатышса, арттан бир жалгыз чаң чыгат деп. Анан бул эмне чаң десе, бирөө жоо жаракчан бир жигит келатат. Анан бул жалгыз келбейт эле, артында тиреген колу бар үчүн бул ушундай баягы түз келатат. Байкайлычы десе, жалгыз. Анан баягы жалгыз деп карап отурушса келип, анан аттан түшпөй жоо жаракчан айтат, мына бу Албан бугу бир тууган эле, бир энелерибиз тууган деп, түпкү энелери ошо мындай бөлө болуп кетишет окшойт да. Мен Санжырасын так билбейт экем. Урдасаңар өз маалыңарды урдап аткан чыгарсыңар. Мына мен ошондо аты да бар да. Бердикожо Баатырмын. Райымбектин Бердикожосумун. Эгерде мына жекеме жеке чыккыла, уттурсаңар, утулсам, анда жылкыны бүт алып кала бергиле, уттурсаңар, калган жылкыда доом жок. Шунун арасында жанагы бир эмне кашка, кер кашка айгыр ошонун үйрү менен бергиле, калганын алып кала бергиле деп. Анан ошондо Балбай өзү биринчи чыгып беттешип атпайбы? Анан бир беттешкенден кийин эле тиги Бердикожо айтат, жо бүттү, кайра беттешпейли, бир мындай сайышып өтүп найзалары сынат да. Анан башка жигиттериң чыгар деп. Анан артынан чыккан Молдо Баатыр, Керек Баатыр биринен сала бири чыгып эле Жанек баары эле аттан кулайт. Тиги Бердикожо ушундай күчтүү экен да, баарын. Анан Жане ошондо ким Бердикожо айтып атпайбы? Могу кара томолоктон жигиттен башкасынан баарын чыгара бер дейт. Нурдөлөт айтат. Нурдөлөт айтат. Ушундан башкасынын баарын чыгар дейт. Анан баарын сайып түшөт. Баарын сайып түшкөндөн кийин эле тиги Бердикожо айтып калат, башка да жигитиң жокпу деп. Анан туруп кел отур деп сүйлөшүп, анан өмүргө киши жеп туруп, ал каркыранын башында жылкы менен экен, анан аңчы өмүр келип калат. Өмүр келсе эле Бердикожо айтат, жок мен жок, өмүр менен сайышпайм. Өзү туруп барып өмүрдүн атын алат Бердикожо. Атын алып аттан түшүрүп, анан өзүнүн ордуна төргө отургузат. Анан айтат, жок, мен муну менен сайышпайм дейт.
Анан эмнеге сайышпайсың дегенде ошондо айтып атпайбы, бул өмүрдүн колдоочусу эркек жолборс экен, менин колдоочум ургачы жолборс. Бул тең келе албайм дейт. Анан Балбайдын өзүнө айтат, өзүң менен дагы кайра беттешпегеним колдоочуң көкжал карышкыр. Меники жолборс. Кайра беттешсек экөөбүздүн бирибиз өлүшүбүз мүмкүн. Кам менен бүтүп калат бул окуя дейт. Анан сурашат да, бөөреки жигит жана кара тоголок жигит менен эмне сайышпайсың дегенде айтып атпайбы? Бул жигиттин колдоочусу периште. Жалаңач баатыр. Жалаңач бала, периште. Адам баласы улуу, бир да жаныбар астынан чыгып чыга албайт. Мен бул жигит менен сагышып. Мына ошол бул эми ооз эки айтылып, эл ооздон оозго өткөндө дагы ошол Нурдөөлөт баатырдын жана баатырдык сапаты көрсөтүп сыпаттап атышат да, сыпаттап аткан. Бул дагы эми анан кийин бул Акматова өзүнүн китебинде жазды. Ошол жана жылаңач кичинекей бала периште Садыракеге ооп, Садыракени колдогон деп. Анткени Садыраке көрүптүр ошону. Көрүнөт экен да. Садыраке көрүнүп, анан Садыраке кийин айтканда ошон жанагы бир эмеден үңкүрдөн бир казына таап алып, анан ошо үңкүрдүн кырында жаш бала турган деп ошону Садыраке айтат да. Мен да кошумчалап коеюн, урматтуу. Мына биз жана суроону мен бекер берген жокмун. Ормон экенин баардык эле ошол элдер жакшы түшүнүшкөн, билген. Бирок ошо ормондан Нурдөөлөттү ошончолук сыйлаган, ошон үчүн ал Нурдөөлөттү өзүнө тартып алганга аракет кылган да. Мына Эмил Саламатович айтып кетпедиби? Бул жанагы кудасына Ормон айтып атпайбы? Биз куда экенбиз. Мен Нурдөөлөт менен Алыбекти кошуну менен өткөрүп бергин. Же болбосо кыркышып кудалыктан кечемин деп атпайбы? Ана бул боронбайлар чогулуп 3 күн топтошуп сүйлөшөт экен. Беребизби, бербейбиз деп. Ушуну кулагы сыртынан чалган деге Нурдөөлөт өзү барат да. Эртең менен эрте барса тамак ичип аткан экен, чочуп кетет да. Анан барып эле баягы кымызды алып өзү ичип жиберген, ормондун астында турган кымызды ичип алган экен. Анан Ормон айтпайбы, бул эмне кылганың десе. Менин канымды сураган экенсиңер, канымым көбүрөөк болсун деп ичип атам деп атпайбы? Анан ошондой накта сен мендей көкжал эр экенсиң. Улум менен дос болгон. Жакшылап эме бололу деп жанагы айтканым, бул Нурдөөлөттү ошол кезекте даже ормонда сыйлаган деген айтпайм. Балбай менен бул дос болгон. Эми сизге бир мындай суроода, эми сизге берейинчи. Сиз баягы Санжыранда билесиз да. Бул 1875-жылы каза болуп калды. Ушу 1875 жылдан 1881-жылга чейин ким болуш болуп атат? Бул жерде жана Садыраке жөнүндө да сөз болуп атпайбы? Болуш болгон депчи. Жана бурулчу айтып атпайбы? Баягы Нурдөөлөт өлгөндө ооздар келип ким болот анын ордуна десе, Садыракени көрсөткөн дейт. Анан Мураталы тиге кимде Калкан чакырып атпайбы? Калкан атаң өлгөндө сен болушпосуң керек. А эмне Садырга берип койдуңар депчи. Анда ким айтып атат Калкан? Атам өзөлөрүнүн осуятын айтты эле. Болуш болот депчи. Бирок ушул такталган жок да. Эми ушул бул болсо ушул Нурдөөлөттөн кийин ким болуш болгон деген маселе, бул илимий маселе. Мынакей биздин урматтуу профессордун астында турат. Бул маселени документ менен тастыктап чыгыш. Анткени мына ошол эле Дөөлөт мырза алып келген документтерге ылайык Нурдөөлөт өлгөндөн кийин анын орун басары Балбайдын Мойногу болуп атат. Анан уезд ошол кездеги мыйзамга ылайык Нурдөөлөттүн ордуна Мойнокту болуш дайындайт. 15 чакта буйругу чыгат. Мойнок шарттуу түрдө ал мыйзам ошондой экен да, болуш иштелбей калса анда ордуна жана кандидат деп койчу. Кандидаттын орун басары деген. Ошол болуш болот деп. Анан Мойнокту болуш койгондон кийин бир топ ошо жердеги старшындар, бийлер чогулуп алышып, анан приговор деп бир протокол жазышат. Аны дагы документи мына Дөөлөт мырза таап келген. Бул Садыраке деген китепке берилген, ал бар мунун ичинде, арткы документтердин арасында бар. Ошол ал жерде айтып атышат, биз Мойноктун болуштугун тааныбайбыз. Мойнок бизге болуш болбойт. Бизге ошо Нурдөөлөттүн уулу Калканды болуш кылып бергиле деп тиги Верныйга жанагы кайрылып атышат. Анан ошонун бурчуна Верныйдан
бул жеринде чечилсин деп көлгө жибергени жөнүндө документ турат. Андан ары карай ошо жерден документи азыр чынында жок болуп атат. Ошондо 76-жылдан 79-жылга чейин ким болуш болгону жок да. Анан тарыхый документтер боюнча ошол Садыракенин болуш болгону жөнүндө да документ жок. Анткени ошо Нурдөлөт Баатыр өлгөнгө чейин эле айылдын бийи болуп келген. Анан 79-жылдан ары 80-жылдан аркы шайлоонун баарында тең Садыраке бий болуп жүрөт. 5-айылдын бийи. Жана Карай Сарой болостун 2-айылдын бийи деп. 5-айыл, бир 6-7-8 айылда. Мындай болуп калды. Карой Саройдон кийин реформа болуп, жанагы болуштуктар бөлүнө баштады, бытырандуу. Андан кийин уже Торайгырский волость болуп кетти. Торайгырский волость болгондо эмкем айткандай 5-айылынын бийи болуп жүрөт. Садыраке бий болуп. Андан мурун болушу ыктымал. Ошо жана айтып аткан 75-жылдан 79-жылкы аралыгында болушу ыктымал да. Бу кишичи. Бирок муну документ тештириш керек да эми. Ошону изилдеш керек да. Анткени мындай болуп калышы мүмкүн. Мойнокту макул эл тааныбай атат да, эл эмес, эми бир топ айылдар болуштугун тааныбай атат. Болбойт да. Ошондо уез, бул жердеги уез Караколдо чечим чыгарышы мүмкүн да. Анда мойнок болбой калса, калканды дайындоого мыйзам жок. Ал бий эле да. Бийди эле жөн эле туруп эле анан болуш кылып приказ менен дайындай албайт. Шайлооч керек. Ошон үчүн ушул жерде жанагы санжыраларда айтылып жүргөн Садыраке болуш болордо жана калкандар жигит чыгарып анан калкан баш болуп Садыракени түнчүндө жанагы камчылап сабап ийгени, тиги бу деген бир көп нерсе айтылып жүрбөйбү? Балким ушул учурда болуп, анан кийин шайлоодо Садыраке жеңип, ошондо 76-жылдан 79-жылга чейинки 3 жылдык бир мөөнөттө Садыраке болуш толук ыктымал да. Анткени жөн жеринен Нурдөлөттөн кийин Садыр болуш болгон деп жөн жерден айтылбайт эле. Бирок ушул мына 76-жыл, 75-жылга чейинки Нурдөлөт өлгөнгө чейинки 65-жылдан ким болуш болгону так документтер бар. 79-дан ары карай документтер бар. 76-дан 79-га чейин ким болуш болду деген документ жок. Кангелди Русменде уулуна чейин жок болуп атат да. Анан Кангелди шайланып кетти. 79 Кангелди шайланып. Ал жерде анан дагы Бакачы волосу деген да өзүнчө болот. Бакачинский волость деп өзүнчө бөлүнүп, анын дагы немелери, волостной управительдери, аларды дагы бар да, алар дагы бар, бирок дагы издеп такташ керек да. Жанагы Нурдөлөттүн саясаты, жанагы эл топтоо. Бул билген, эртели кеч сөзсүз түрдө ушундай шайлоо тиги булар болот деп. Ошон үчүн жанагы текестеги саяктарды, кожоялардын баары мыя калып келип атпайбы? Анан ушул жагынан, анан жана тиги неме, бул өлгөндөн кийин Балбайдын баласы боло албайт да. Себеби бул жерде негизги калк бул саяктар болгон да. Шайлоого келгенде деле ал баары утулат да, тиги кишичи. Себеби ал бул жерде баягы менчик Карой Сарайлар ошол жерде эле саяктардын немеси аймагы болуп атат да. Ал просто бул жерде жашаган үчүн баягы белектер дагы жана бир чети куда болуп атпайбы? Жанагы неме Осмонбектин кызы Бурулча болуп атпайбы? Бурулчанын да таасири күчтүү да. Көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн бул жерде өтө кызык нерсе. Мен ойлойм, бул Дөлөт бул жерде менин оюмчачы, эгерде Мойнок Балбайдын уулу, Өзбек Балбактын уулу өзүлөрү эле бир аз тууганы менен жүрсө, жана кандидаттыкка чейин чыга албайт болчу. Мен ойлойм, жана эл оозундагы саяк белекке болуш болгон деген чын болуп, балким анткени Нурдөлөттүн конушу Кудургунун оюнда болуп атпайбы? Кудургуда болуп атат. Балким ошол жердеги жана Алдаяр Такабай, анан Токой уулу, ошондо азыркы жана Балбай айылынан бери карай Өрүктүгө чейинкилер бу жанагы саяк же болбосо Бакачы Карой Сарой болуштугу деп айтылган менен чогуу болуп калышы да мүмкүн да. Чогуу. Анын үчүн жанагы ошол кездеги жана бий шайланган айылдардын номурлары менен болуп атпайбы? Ошо айылдын жана өзүң таап келип аткан эл каттоо барактары, ошонун баарын көтөрүп бул маселелерди такташ керек да. Эмес Алмаз, сизге суроода
Мына өзү Нурдөөлөт өзү баягы ооруп жүргөндө сезбедиби? Текестен Садыр экен алып келди. Биринчиден сиз туура айттыңыз, баягы көзү көргүч адам ушу Садыр болуп кыйын чыгарын көзү билип, байкап туруп, өзү колдоп жүрбөдүбү? Алып келди. Ушул кайсы жерден жерди бөлдү саяк менен белекти? Бул дагы Санжырада, анан ошо Санжыра аркылуу Акмат Карыбай уулунда так мындай ушул эпизод жазылганда, жана Кудургунун белине Нурдөөлөт кур өзүнүн куу найзасы деп баягы найзаны сайып Калмак дөбөдө деп кайсы? Жок, жана Кудургунун бели. Анан ошо кийин жанагы 1867-жылы кимди Балбайды бошотобуз дегенде деле жазылып турбайбы жана дастандачы Балбайдын Нурдөөлөттүн конушу Кудургунун оюнда депчи. Анан ошо жерди жер чегиде бөлүп Кудургудан бери карай бул күн батыш жагы саяк тукуму жайгашсын, Кудургунун белинен ары белек тукуму деп Нурдөөлөт бөлгөн деп бул баягы Санжыранын баарында жазылып жүрөт. Анан негизи мындай кийинки реалдуу географиялык уруулардын жайгашын караганда деле ошондой. Бул жана Санжырада айтылгандай кийин Мурат Алы би Калканга айтып, бул малга тар болуп атат деп, анан Калкан тиги эли менен өзүнүн койсу 3 койсууга көчүп, анан 3 өрүктүнү тиги белекке берди деген сөз деле чындыгы болуп атат. Анткени Нурдөөлөттүн сөйгө өрүктүдө да. Ал эгерде аякта турбаса өрүктүгө койбойт эле да, анда койсуга эле коймок, карой сарой болуштугу деп койсуга. Ошон үчүн бул жерде эми мунун баары эле ошол кезде документтер бар орустарда. Эми бул жерде дагы бир нерсе, жана Садыр ака менен байланышы жөнүндө болуп атпайбы? Мен мореки текстти карап отуруп, жана ошол кездеги Алдаш Жээнике уулунун Бугу Сарбагыш урушу деген баягы 20-25-жылдар жазылып калган бул документ да негизи чем ошо учурунда жазылган. Мына ошондо мындай саптар бар экен да. Баатырлар чыкты бул жака, Бакачыдан Нурдөөлөт башчы болду саяка. Чыгарды бөлүп саякты, башкарып баатыр бул жакты. Саяк болсоң бөлүн деп, Сары туунун жанында санаттан өтүп көрүн деп. Саяктардын башчысы Бакачыдан Нурдөөлөт Асказандан жол болду. Ала көздөн Жантайы шайы бешмент белсенип, Сары тууну колго алып, саяк чыкты бөлүнүп, санаттан өтүп көрүнүп деп атпайбы? Бул Асказандын жол болду. Жол болду Садыр акенин чоң атасы. Эми атасы Асказан чоң атасы да. Анан бул эгерде жол болду Нурдөөлөттүн жанында жана чоң чабышта кол баштап жүргөндөр болуп атпайбы? Мына бул жерде мынакей Нурдөөлөт жол болду Жантай айтылып атат. Ала көздөр, мына ала көз тоңдо турушат ала көздөр. Ала көздөн Жантай, Асказандын уулу жол болду, Бакачыдан Нурдөөлөт, Бакачы баарынын башында Нурдөөлөт баарынын башында, саяк колунун башында Нурдөөлөт болду деп айтылып атпайбы? Мына ошол жол болду жанында жүргөндөн улам ал жол болдунун уулу Садыр ал кезде жашыраак болуш керек. Анан кийин ар кандай тагдыр менен ошол бу жол болду балким ошол чоң урушта кайтыш болушу мүмкүн. Көп киши өлдү да ошол жана Бугу Сарбагыш чабышындачы. Анан ошо чабышта балким жол болду ошол кезде өлүшү мүмкүн. Анткени урушка кол баштап катышканы мына таасым болуп турат. Андан аркы тагдыры жөнүндө эч ким билбейт. Керенсарын чабышы эмес? Жок. Бул Бугу Сарбагыш Ормон менен Боронбайдын чабышында 1855-жылы жылдары жол болду, кол баштап жүрүп атат да. Нурдөөлөттүн жанында бир жагында тиги жол болду, бир жагында Жантай ала көзүндө деп атпайбы? Үчөө жүрөт. Нурдөөлөт, Жантай жол болду. Анан ошол кезде анан кийин баягы кыргындан кийин жол болду өлүп, анан кийин кожоярлар ары жылып текестин ары карай көчүп отуруп калышы мүмкүн да, жана Будуңчаңдачы. Анан ошондон улам жана ким Нурдөөлөт болуш болгондо тиги Бурулча эненин сөзү менен жыгачты боз үйдүн жыгачын ошо кожоярлар жакшы жасайт, текесте тал көп, жыгачы жакшы чыгат деп анан ошол жака айтып атышпайбы бизге мына болушка ошо 150 баш чоң боз үй жана өзүң айткандай мейман тозгон
чоң өргө керек, ошону жасап бергиле деп ошого киши жиберип айтып, анан ошо боз үйдүн жыгачын даярдап жеткирип келип, ошондо анан садыр ошонун жигиттердин башында садыр келип атпайбы, ал эми бирөөлөрдөн эле бербейт, аны баягы коштоп келиш керек. Ал андай чоң боз үй бир эле өгүзгө же бир эле жылкыга, атка жүктөлбөйт. Балким бир эле боз үй эмес, ал ошол жана 150 баш боз үй менен кошо көп боз үй алып келди да, көп жыгач алып келди. Анан ошондо садыр келгенде Нурдөөлөт жанын алып калып атпайбы? Эгерде ал атасы менен жанагындай үзөңгүлөш болуп чабышып, кол баштап жүрбөсө, садырды деле андай тааныбайт элет. Анан садыр Нурдөөлөттүн жанында калып, анан ошо Нурдөөлөттүн жигити катары жана ички сырткы иштин баарын тейлеп, баарын билип, баарын башкарып атат. Анан ошо Санжирада айтылып атпайбы, өлөрүндө Нурдөөлөт айтып атат да, Жолболдунун садырынан жол талашпагыла деп. Ал өзүнүн балдарына баарын айтып атат. Менин балам деп калкан чабышы мүмкүн. Калкан мындай мүнөзү боюнча кичине кырсыраак, эл башында турганга жарабайт. Ошо Жолболдунун садырынан жол талашпагыла деп, анан Нурдөөлөттөн кийин эл башында садыр болуп калган деген сөз ошондон айтылып атат. Дагы бир нерсени айтайын да, бул жердечи Нурдөөлөттүн аброю аябай күчтүү болгон экен да. Өзү да аябай акылдуу, таасирлүү киши окшойт да. Себеби жанакы Ормондун уулу Үмөталы менен болуп атпайбы? Үмөталы Ормон өлгөндөн кийин кыргыз коомунда Ормондун ханын мурастаган Үмөталы болгон да. Үмөталы аябай бир талай иштерди жасап кеткен, чынын айткандачы. Ошон үчүн жанакы тиги волостуктарды уюштурганда, жерлерди бөлүштүргөндө бугу менен Сарбагыштын ортосу аябай бузулду да. Ошого ортого саяктар туруп бербедиби? Буларды баягы эки жака ажыратып, чабышканын токтотуп, эки тараптан тең баягы жеме жеп дегендей. Анан ошол Нурдөөлөттөр келип, жанакылардай кой, тигилер тияка жылгыла. Бул жерге ортосунда кайта бугулар менен аралашып неметпегиле, чабышып, ар бири бири менен чабышып кете тургандай акыбал болуп турганда. Ошон үчүн ошол абройлуу өзүнүн авторитети менен жанакы күн тууганга, тиги Калыгулдун уулдарына айтып атат да, тияка баргыла эми айлана, момундай жашайлы, тигинтели мынтели деп, анан кийин ушинтип ортодогу өзүнчө орусча айтканда буфер болуп, мамилени ошо 73 жылдары Садыр аке, Нурдөөлөттөр улам курултай болуп турган. Бир элбиз чабышпайлы, тигинтпейли, митпейли деп ортодо тиги ак сөзүн, адилет сөзүн айтып аткан ошо Сарбагыштардын дагы, бугу дагы тынччылыкка чакырып аткан саяктардын лидерлери болгон. Чындыгында саяк ичинде баягы биз Солто, Майменкөлүү Солто деп атпайбызбы? Майменкө уулу. Мына ушул да көп нерсени чечип кетти. Мына жанагы Солто дагы ошол ким жанында жүрбөдүбү? Нурдөөлөттүнчү. Эми сурообуз мындай, эми ушул убактыбыз аяктап калды. Бул Нурдөөлөт 75-жылы каза болбодубу? Мунун сөөгү кайда курган? Бир өрүктү, бир кудургу деди. Жок, өрүктү деп мен эски кишилер бүт айтчуш, жана чоң жол, азыркы кара жол, асфальтталган жолдун боюнда күмбөзү бар деп айтылчу да. Анан мен кийин сураштырдым, билем деп бирөө айтты эле, ал киши кайтып болуп кетти да. Мен көрсөтүп берем кайсы жер экен деп. Бирок мен илгерки баягы өзүбүздүн аталарыбыз айтчу, жолдун бою кийин баягы жол чоңоюп салынганда ошо калып калды окшойт дегендей да сөз болду. Балким ошо өрүктүүлүк эски кишилерден билгендер болушу да мүмкүн. Азыр деле баягы урандысы турушу мүмкүн. Бирок сураштырган кишилерден чыкпады да. Анан аягына чейин жетип, мындай терең иликтегенге чынын айтканда мындай мүмкүнчүлүк да болгон жок. Бирок сөөгү өрүктүдө бул так. Эми урматтуу коноктор, мына бүгүн Нурдөөлөт баатырдын, Нурдөөлөт болуш дейбизби, Нурдөөлөт баатырдын эмгегин дагы бир жолу өзүңүздөр тастыктап, элге айтып түшүндүрүп бериңиздер. Бул Нурдөөлөт баатыр менен Бурулчанын эстелиги жөн эле туруп калган жок. Чындыгында бул кыргыз элине эмгек сиңген бирден бир инсан катары өзүңүздөр баалап, бул мен ойлойм туура деп ойлойм. Өрнөктө жаш муундарга ошо Нурдөөлөт өзүнчө кыргыз элинин
атуулуу мекеним үчүн эмгек өтөгөн, берки бурулча менен болгон мамилеси бул сүйүүнүн бир өрнөгү, үй бүлөнүн тарбиялык бир өрнөк, балдарга кандай мамиле жасаш керек экен, коомго кандай кызмат өтөш керек деген ушундай нерселердин баары ошол эки инсандын өмүр жолу менен жакшы өрнөк болуп бере алат деп ойлойм да. Мына өзүңүздөр да Эмис Ламанович, бул баш аты деп атпайсызбы? Дагы иликтеп, дагы чогултат болушуңуздар керек. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Ушу келип ушинтип бизге маек бергениңизге чоң рахмат. Урматтуу замандаштар, ушу менен Санжыра программасын аяктайбыз. Көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.